Учурда ширетүүчүлөрдүн практикалык цехинде жумуш кызуу жүрүп жаткан чагы. Мындагы кесип ээлери темирди кесүүдөн тарта аларды туташтырып, түрдүү тиричилик буюмдарын жасаганды үйрөнүшөт. Бахредин Ашыралы уулу Баткен облусунан келген. 3 жылдан бери ширетүүчү адистигине окуп, мына эми диплом алуу алдында турат. Ал ширетүүчүлөр юристтерге караганда көп маяны алса болоорун айтат. Юристтики максимум 50 же 60 болушу мүмкүн. Анан бул да сварщикта. Бул 100ге чейин болушу мүмкүн да стажыңа карап. Стажыңыз күчтүү болсо, алган айлыгыңыз ам жакшы болот. Финансы кредитте окутат да адам көп, анан жумушка алыш ам кыйын болот. Ошон үчүн ушул кесипте тез анан ыңгайлуу көп иш азыр коомго жараша да, бар жок азыр үй курултат, чоолорго анан жараша кесип ушул да азырча. Заман талабына ылайык кесип ушул. Мында ширетүүчүлөр 3 айлык курста, 1 жыл жана жалпы толук ширетүүчүлүк кесипке ээ болууну каалагандар 3 жыл окушат. Электрдик жана газ менен колдонулчу куюлма ширетүүчүлүк да бирге окутуу программасынын ичинде. Ар бир кесип ардактуу демекчи, мезгилдин агымы, замандын талабына жараша ширетүүчүлүк кесибине ээ болууну каалагандар аз эмес. Буга мен өзүм каалоо менен келдим. Мен биринчи курсмун да азыр. Келгеним 6 айлык болду. Атенем бул кесипке каршы болгон, кийин мен өзүм аракетим менен келип өзүм киргем. Келечекте жакшы үйрөнүп калсам, зданияларды куруп, Кыргызстанга кичине салым кошом деген ниеттемин. Жок, кыйын нерсе десе болгон жок бул жактачы. Бардыгы эле оңой болду, үйрөнүш кечкечи. Кыйын нерсе десе деле эмне болгон жокпуз. Жасадык, бирок оңой эле болду да. Бунун кыйынчылыгы жок мисалгачы. Чындыгында жогорку окуу жайында 5 жыл билим алып, а бирок жогорку билим ээлери көптүгүнөн, баарына жетиштүү жумуш орду жоктугунан, айла жок миграциянын агымы менен кетип, кара жумуш кылгандар аз эмес. Кесиптик билим ээлерине болсо жумуш көп, маянасы да бир топ жогору. Аталган окуу жайына Ош шаарындагы жумушсуз жарандар да кайрылышат. Миграция алар ошол жанагы шаардан келип туруп бизде аларга барышат да, мен ишим жок. Эмне кылышым керек, мен документим жок дегендерге ал жерде учетко коет. Ал жерден 10-15 баланы чогулткандан кийин бизге беришет. Окутуп бергиле мына балдарды сварщикке. Айрымдар ал жерден келип документти алып атып, мен Россияга барып иштейм деш мүмкүн, же бул жерде заводдордо иштейм дегендер, алар сектор зайсынан чогултуп балдарды берет, биз окутуп сертификаттарды колго алабыз. Номер 12-чи кесиптик лицейинде учурда ширетүүчүлүккө 220дан ашык студент окуйт. Жыл сайын 75 ширетүүчү окууну аяктап дипломдорун алышат. Ошондой эле окуу жай менен келишими бар өндүрүштүк ишканаларда практика өтүп, шарттары туура келсе иштеп да калышат. Кыргызстанда ширетүүчүнүн маянасы 25,000 сомдон жогору. Кесиптик техникалык билим берүү агенттигинин директору Талайбек Чолпонкуловдун айтымында, акыркы жылдары жогорку эмес, кесиптик билим алууну каалагандардын саны өсүүдө. Профтех система кызыгуу өзү атат мынакей. Биз жылдан жылга ошол кабыл алуу планында где то жылына 1000 окуучуга планды көбөйтүп, кабылчылар көбөйүп, кээ бир окуу жайларга мындай конкурс болуп атат. Себеби бул бүгүнкү замандын талабы, жумуш берүүчүлөрдүн ошондой эле эмгек рыногуна биринчи иретте тышкы эмгек рынокто жана ички эмгек рынокто биринчи иретте ошо жумушчу кадрларга талап жылдан жылга өсүп атат да. Быйылкы окуу жылга 17,000 окуучу тапшырды. Бул былтыркыга салыштырганда 1,000 окуучуга көбүрөөк тапшырды. Республика боюнча кесиптик техникалык билим берген 98 окуу жайы бар. Аларда жыл сайын бюджеттин эсебинен 30,000ден ашык окуучу билим алышат. Келишимдин негизинде 12,000 окуучу окуйт. Кесиптик билим берген окуу жайлар жыл сайын 15,000ден ашык кесип ээлерин эмгек рыногуна даярдап чыгарышат. Бекназар Абдыкасымов, Жомарт Караев, Ош Бирим жаңылыктары.